Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Россиядан келген ушул темир көк түстөгү орловский породадагы ушул кашка кулун сатылат. Келгенине бир жума болуптур. Кочкор тумшук, мына дөң пешене жаныбар. Азыр толугураак маалымат алып берейин. Жаңы эле кармалып, туугандар, эми жоошуп баштады жаныбар. Буттары баардыгы жакшы, ичип жегендери, буту колу таза. Орловский породада экен, туугандар, жаныбар. Көкүрөктөрү, туяктары баардыгы жакшы, туугандар. Породасы, туугандар, орловский экен, орловский. Баасына келсек, 110 000. Кеми барбы 110дон? Кеми бар. 110 000 кеми бар экен. Номерлерди алдына жазып калтырабыз. Дареги Аксыда. Кулун алымкул кетет, туугандар. Жетелегенге көнө элек пока. Мынакей сору жактар. Россия уже кар жаап, суук болуп калыптыр, кулундардын да жүндөрү өзүп кетиптир. Маалымат ушундай болду, туугандар. Кулун кимге жакса, Алымкул акеге байланышка чыга берсеңер болот. Темир көк кашка экен, моюн жактары, үстүлөрү.